Чехолдун эң зорлору, пайпайлары, оригиналдары бар экен. 5D поликтер, заказ менен тигип бере турган поликтер дал ушул жерде экен, туугандар. О, машалла, мынау зор экен, э. Жеңиш. Бир жылга гарантия беребиз да. Бул мына чекелери баягы күнгө күйүп, анча мынча Муну эле тытылып кетет го Ооба, кээдечи. Тытылып, сынып кетет. А булардыкы биз гарантия беребиз, күнгө күйүп сынбайт. 5D поликтерибиз мына ушу сиздер көрүп аткан эле. Бунун моундай тигилген жерлери заводской тигилет да, бул бышыгы өтө бышык. Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу айдоочулар, Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Ошто жаңы ачылыш болду. ХБКда, троллейбустун айлампасында, Кудайберди запчасть базарынын кире беришинде, туугандар, мына мындай автоунаалардын чехол центри, полик центри ачылды. Эки кабаттуу имаратта жайгашкан. Биринчи кабатында май алмаштыруучу жай болгондо дагы, улар май алмаштыруучу жайы, а бул жагында болсо вулканизациясы бар. Мунун баары бир кишиники. Баарын бир жерде топтоп ачып койду, туугандар. Мен дарегин сиздерге түшүндүрүп коеюн. Бул жакта мына Кудайберди унаа тетиктер базарынын дарбазасы, кире бериши. Светофордон унаа тетик базарына кирип атканда сол жакта жайгашкан, туугандар. Мына эки кабаттуу имарат, «Центр авточехол» деп жазылып турат. Бирок кирсеңиз, чехолдун эң зорлору, пайпайлары, оригиналдары бар экен. Полик жанагы эва поликтер, 5D поликтер, заказ менен тигип бере турган поликтер дал ушул жерде экен, туугандар. Мен дагы атайын авточехол центрге келдим. Кудай буюрса, Хундай Соната унаабызга чехол алып атабыз, анан жанагы 5D полик тиктирип атабыз. Жакшынакай кылып салдырып, приятный жүрөлү деп атабыз. Азыр эми дарегин дагы бир жолу бияктан түшүндүрөйүн. А бул жерден троллейбустар айланып кайтат, билесиздер. Түз кеткенде Манас айлампасы, ал жактан келе жатканда мынау светофордо сол жакта болуп калат. Жанында Комфорт бильярдканасы, унаа жуучу жайы бар. Келиңиздер анда, жүрүңүздөрчү, бир катар көрсөтүп берейин. Бул жер эртең менен ачылат экен, кечке чейин иштейт экен, кудай буюрса. Биякта мына эки бокс, эки яма турат. Унааңыздарды алып кирип эле ушул жерде май алмаштыра бересиздер. Ичкериде бүт унаа майлары, коробка майлары, мотор майлары, антифриз, тосол, фильтр, баардыгы бар экен. Ушул жерден келип, кеңири оригинал сонун майларды куйдуруп кете берсеңиздер болот. Анан май алмаштырганы келгендечи, туугандар, астында машинаңызды коюп берсеңиз, бул жердеги агалар унааңыздын майын алмаштыра берет, а өзүңүз үстүнө чыгып кофе, чай ичип турсаңыз болот экен да. А биякта машинаңыздын дөңгөлөгүн алмаштырганы машинаңызды таштасаңыз деле, а бияка үстүнө чыгып, полик, чехол көргөнчө кофе ичип, чай ичип, карап турсаңыз болот экен, туугандар. Кана, жүрүңүздөр, бир катар чыгып алып, сиздерге айланып кыдырып көрсөтүп чыгалы. Бисмиллахи рахмани рахим. Кирип келдик. Ассаламу алейкум, Жеңишбай, кандайсың? Жакшысың белем? Ден соолуктар жакшыбы? Машалла, кудай жалгасын. Жаңы ачылыш болгондо мен Бишкекте болуп калдым. Ооба. Азыр эми келдим да. Күттүк сизди. Машалла, жакшыбы иштер? Жакшы. Биздин айдоочулар менен бир көрүшүп кой. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли, өзгөчө Ош шаарынын тургундары! Биз бүгүн ушу ХБК кичи районунда жаңы машиналарга чехол магазин ачтык. Чехол центр, э, машалла, Чехол сонун. центр. Эгерде сиздер машинаңыздарга жакшы, качественный чехол издеп жаткан болсоңуздар, биздин магазинге келе берсеңиздер болот. Биз сиздерди ушул жерден күтүп алабыз. Эң сонун, туугандар, бул дүкөн. Мына караңыздар, элитный дүкөн. Чехол центр ачылыптыр. Бул эми элитный, тагыраагы адамдарга улам баягы заман өнүккөн сайын комфорт керек болуп атат да. Азыр эми полик алам десеңиз, чехол алам десеңиз, органайзер алам десеңиз, чалчыктап базарда кышында үшүп жүрбөйсүз, э. Ооба. Бияка кирип эле приятный магазинден алып кетип каласыз, сонун болот, иншалла. Буюрса. Ошон үчүн биз, тез кабарчы Атакул Жалилов чехол центрди тандады. Мен Хундай Соната унаама мына ушул чехол центрден чехол алып атам. Она чекедеги чехолдорду бирөөсүнү тандайбыз, кудай кааласа, экөөбүз. Ооба. Бир тандайлы, э. Сизге жакканын Анан полик тандап заказ көргөзүп беребиз, берет. иншалла. Болду. Чехолдорду көрсөтөлү. Так, биздин Биякта мына эжелерибиз иштейт экен кассада. Мына жерде караңыздар, диванды коюп коюптур, столдорду, конфеттерди коюп койгон, наракта сууларды коюп койгон диспенсерлер менен, э. Ушул жерге келип кофе, чай ичип. А мына телевизордо замена масла экранда көрүнүп турат экен. Унааңыздын майын алмаштырып атканын ушул жерден эле көрүп отурасыз. Чайды, кофени ичип, бир аз маза кыласыз, эс аласыз дагы, анан бул жака түшүп, жолуңузду уланта бересиз. Бул жерге өзү дагы бир керектүү дагы башка нерселер башка да кошулабы? Аксессуарларды, ооба. Эми бизде көпчүлүк кыргыздар баягы машинасынын ичин жасаганга кызыгышат го. Ошого ылайыкташтырып, биз баягы тряпка, Аксессуарлар. тряпка, майда чүйдө аксессуарларды буюрса бир жуманын ичинде алып келебиз. Дагы көбөйөт дагы. Ооба, чехолдун өзү эле эмес, ошо сиздердин машинаңыздарга эмне керек болсо, ичине ошо полный аксессуарлардын баарын ушул жерге бир жуманын ичинде алып келип коебуз. Сонун экен, баары бир жерде болот экен, э? Ооба. Кана, биринчи ушу чехол тандоодон баштайлы, э? Ооба, биздин О, пай, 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 жалаң пай, пай чехолдор го, э? Ооба, бул чехолдорду көпчүлүк адамдар суранышат. Бизге да ушундай биз айткандай кылып тигип бересиңерби деп. Азыр айтып коелу ушуну видеого: бул өзү ушундай готовый болуп келет. Готовый келеби? Готовый келет, даяр, баары даяр келет. Ошо анан көп адам дагы көрүп ойлойт, менин машинама бул түшпөй калгыдай. Жок, бул андай эмес. Мына акыркы учурдагы современный унаалардын дээрлик бар жогуна түшөт, 90% машинага. 90% түшө 90 берет. процент түшө берет. Балдар Ушулар өзү Сонатага түшөбү баардыгы? Баары түшөт. Любойун тандасаң, Баары Сонатага түшө берет, э? Ооба, сиз кайсынысын тандасаңыз, баары ошо сиз ойлогондой болуп түшөт сөзсүз түрдөчү. Анан эми кээде баягындай неме болуп калат, ошо сиздин унааңыздын ичиндеги сиденьясына карап, кээ бирки машиналардын сиденьялары өзүнүкү эмес, башка сиденья Не болуп стандарт. Стандартка дал келбей калат да. Ошолорго түшпөй калышы Аларга мүмкүн. түшпөй калат, бирок аларга бул жакта башка түшө турган Чехолдор бар. чехолдор дагы бар. Велюр чехолдор. Ооба, велюрлар, накидкалар бар, питондор бар. Эми каалагандарын өздөрү тандаса болот. Тандаса болот. Мен мына ушу дерзкий чехолдордон биттен алайын деп атам. Болду, Кудай болду. кааласа, иншалла. Булардын баалары канчадан? Азыр булардын баасы, мына подушкасы барлар, подушкасы жоктор, азыр булар 11 000 сомдон да. 11 000 сом. 11 000 сомдон. А бул подушкасы барлар, булар 12 000 сомдон азыркы учурда сатып атабыз. 12 000 сом. Ооба. 11 000 жана 12 000 он сом, эки а? миң сомдук. Мыналар деле ошондойбу? Булар деле баары, бар жогунуку Мыналар да бирдей. жакшы экен, а? Ооба. Машалла. Мынаны караңыз, эй. Түстөрү ар түрдүү экен. Мисалы, мынау карага серый, а? Ооба. Карага Жашыл, серый. жашыл болуп аралашып кетет да мындай. Жакшы башкача цвет экен, э. Ооба. Бирок отурушун караңыз, э. Мощный отурат экен, э. Могу эми машинанын эмеси да, сиденьясы да аркасында толук каптайт экен, а? Ооба, Аркасында мындай чөнтөктөрү менен болот экен, а? Ооба, эми азыр бул утурумдук эле, баягы көргөзмөгө эле коюп койгон Көргөзмөгө. үчүн. Эртең если ала турган адамдар болсо, мыналарын биз общий мына жерлерине өзүнүн жанагындай установка кыла турган буюмдары бар, ошолорго катырып, чыкпай турган кылып байлап беребиз. Кадап бересиз. Ооба. Сонун болот экен. Мына көрүп турасыздар. Бул мына карага серый, а бул болсо сарыга кара комбинация болуп турат. Бул да аябай жакшы жарашат экен. Кээ бир унаалардын салону ушундай сары болот го. Ооба. Ошого ушундай салдырып алса болот. Ооба, баягы келген клиенттер өздөрү кайсыны каалап аткан болсо, ушул жерден көрүп, тандап алып кете беришет. А мына кызыл экен. Кызыл Бул кызыл. унааларга жакшы отурат. Салону кызылдарга жакшы отурат, а? Ооба. Кыз келиндердин, жеңелердин, эжелердин унааларына жакшы отурат, а? Ооба. Машалла. Кызыл ошолорго жакын. А бул таза кара экен, а? Бул Таза баягы кара. биздин серьезныйраак агаларыбызга, ошондойлорго атайын. Мына бул дагы мына ортосу мына баягы каптын материалындай экен, мына катуу экен, а, жакшы, а? Бул жанагындай подогрев сиденьялардан, ошолорго койсо, бул мындай абаны чыгарып турат, баягы муздак абаларын терлетпейт, Жакшы экен. мындайча айтканда. Жакшы, бул да сонун экен. Ооба. Мына чекелери жакшы каптайт экен, а? Ооба. Жакшы Анан каптайт экен. ушул немеге дагы биз айта кетейли, бир жылга гарантия беребиз да. Бул мына чекелери баягы күнгө күйүп, анча мынча Мына эле сынып тытылып кетет го Ооба, кээдечи. тытылып, сынып кетет. А булардыкы биз гарантия беребиз, күнгө күйүп сынбайт. Андай болбойт. Ооба. Бир жылга чейин. Ошо. Эч нерсе болбойт. Ооба, ушу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, элдерге дагы сунуштап кетебиз биз. Жана арзан чехол алып, өзүңүздөрдүн баягы белиңиздерди тердетип, эң ден соолукка зыян нерсе ошол го. А бул андай эмес, баардыгы ошо Мына да жакшы экен, э. Ооба. Мына да жакшы экен. Ушул материал жакшы экен. Бирок мына кайсы цвет эле ушу? Бул Бежевый деп коричневый, коет. Коричневый болуп коричневый кетет цвет, экен, а. почти, а? Бул да жакшы экен. Ушул түстө полик кылып алсаң, өтө сонун болот. О, машалла, мына зор экен, э. Жеңиш. Ушуну тандаңыз, ака, сизчи. Көрүп эле сразу жактырдым муну. Ушуну тандаңыз. Сонун экен ушул, э. Сонатага давай ушуну салайын. Кандай дейсиң? Болду, ака. А, Жеңиш? Бул Көрүп тандадым мен сразу. Мына жер мына ромбик, ромбик го. Бул мындай жамбашты коюп, көчүк менен отурганда. Могу арасында мына көрүп турасыздар, жип менен баягы тигилген жерлери арасында воздух ойноп турат да, тердетпейт. Арасында воздух ойноп турат. Ушул жагат мага, мына ромбиктерчи. Бирок жакшы экен, мына материалы да жакшы экен, чекелери кожа. Так, мен тандадым уже. Аркасычы? Аркасы да зор экен. Мына подушкасы менен да? Подушкасы менен кетет. 12 000 сом ушулар. 12 000 сомдон. 12 000 сом. Анан жаш балдарга баягы өзгөчө, эми биз жаш балдар баягы салонду жакшы кылып айдаганга кызыгабыз го. Мына чехолдорду сунуштайт элек. Өзгөчө баягы 07 айдагандарга, жигулилерге мисалы ушул чехолдор Ушулар да кете берет. аябай жакшы болуп турат. Болду, мынаны тандадым мен. Болду, ака. Муну жаңы пачкадан алып бересиңерби же? Ооба, ал Пачкадан, жакта, ооба, запастарыбыз Муну түшүрбөй эле бар. коеюнбу? Жок, аны түшүрүштүн кереги жок, бул тура берсин ушул жерде. Жакшы. Бул да жакшы экен, а, таза серый. Ооба. Таза серый. Серьезный экен. Катуу, жакшы чехол экен. Эми көрүп турганыңыздай. Мына бул дагы мына шоколад түс менен молочный цвет экөө аралашып жасалыптыр. А булар болсо жанагы биринчи көрсөткөн таза кожалар, а булар, а? Бул материал жок да, бу да таза кожаный. Аябай унааны дорогой көрсөтүп коет экен, а булар. Ооба. Бирок өтөт будан дагы, баягы шамал, сиденьядан чыккан шамалдар, ысыктар, печканын Өтөт. эмеси, кыштын күнү өтөт. Майда майда тешиктер Ооба. турат го. Ооба. Так. Булар 11 000 сомдон, э? Булар 11 000 сомдуктар. Мына астындагылар деле ошондойбу? Ошонун эле кызылы бар окшойт го мына. Ооба. Ар кандай цвет ошо. Карасы, э? Ооба. Мынандай түсү бар экен. Так, биякта мынауында турат, а? Ооба. Бул күрөң цветтер. Күрөң. Мыналар жигулилерге кете берет. Кете берет. Кээ биркилер ойлоп калат да, бул жанагындай жалаң кымбат машиналардыкы экен деп. Жок, ошо Жигули, Нексия кете береби? Нексияга деле түшөт, ооба. Баарына Соната. түшө берет. Бүт баарына кете берет Ооба. дейт. Мынакей. Айтарыбыз бир, ошо тикого түшпөсө керек, биз салып көрө элекпиз эми тиколорго. Мына чехолдор деле ошол баа? Булар деле баары ошол эле баа. Мыналар гана ошо 13 000 сомдуктар да. Чекеси кожаный, ортосу алькантара болгон. А мынабул калгандары бул 11 000 сом. 11 000 сом. 11 000 сомдук чехолдор. Так, андан кийин дагы кандай чехолдор бар? Если ошо кожалардан башкаларын тандайм десе адамдар, бизде адан арзаныраак, бизде 8000 сомдук чехолдор бар. Булар велюрлар. Булар дагы аябай жакшы, жанагындай адамдарга мындай вид жакшы ачылып отурат. Анан артында мындай болгон материал бар. Бул жана өзүнүн машинанын сиденьясына бул ошого карап өзү катып калат, жабыш. Жабышкак го бул, а? Ооба. Анда сүрүлүп кете бербейт. Сүрүлүп кете бербейт. Мына жабышкак да, эмне деп коет эле? Муну бир нерсе деп коет. Ооба, атын эми эстен чыгып калыптыр. Жабышкак, короче, сиденьядан жылый бербейт. Отуруп калат. Булар таза велюр да, э? Ооба, таза велюрлар. Велюрлар, мына көрүп турасыздарбы? Дизайндары, серыйы бар, карасы бар, кызылы бар, бозу бар, шоколады бар. Жакшы. Булар бүт эле велюрлар экен да? Ооба, булар велюрлар. А мыналар Мынабычы, мына кандай материал? Булар накидкалар деп коет, питон деп коебуз, вафли деп коет. Булар мына Вафли. төрт бурчтук болуп дизайндары тигилип турбайбы? Мында тыгыз тигилип турат булар. Булардын ценасы, булар кымбатыраак турат. Булар 11 000 сомдон азыр сатып атабыз. 11 000денби, а? Ооба. Булардын да ар түрдүүлөрү бар экен, э? Бунун материалы наркы велюрга караганда бул жакшыраак. Бул жип Тыгыз тигилип тур, э? Жип менен дагы бул аябай жакшы сапатта тигилген да. Мынакей. Мунун жакшы жери баягы эми бизде ар бирибиздин үйүбүздө бала чака бар дегендей, суу муу майда чүйдө төгүлүп кеткен болсо, алып чыгарып, стиральный машинага жууп, кайра тазалап сала берет. Ооба. Эч нерсе болбойт? Жок, эч нерсе болбойт. Ошондо вафлилер канчадан? Вафлилер экөөнүн ценасы, вафли 1000 сом арзан турат мына питонго караганда. Питонго. Булардын баасы 11 000ден, питондор 12 000 сомдон. Питондор 12 000 сом. А велюрларчы? Велюрлар 8000 сомдон деп азыр ценаларын койдук. 8000 сомдон сатып атасыңар ушуларды. Жакшы. Бул көп экен, а астында бүт жыйылып турат го. Эми ар цветтери бар, запастар эми. Жакшы. Мыналарчы? Бул эми Бул эмне? билбейм, атын эмне дейбиз, билбейм. Өзүбүздүн тил менен айтканда, баягы астыбызга коюп отуруп алабыз. Азыр бул ушу салкын болуп турбайбы, өзүңүздүн колуңузду мындай кармасаңыз, бул ошо күнгө 2 саат, 3 саат күндүн бетине коюп койсоңуз дагы ысыбайт, ушул температурада тура берет. Ошондой нерсе барбы? Ооба. Бул анан зыян эмеспи? Эми баягы күн ысыкта тердегенден көрө ушул салкын кармап турганы жакшы. Жакшы. Тердеп, баягы тери кургап, бекер ооруп неме болгондон көрө. А кыштын күнү биздин советибиз ошо алып эле койгон жакшы негизи адамдар. Бул кадимкидей эме турбайбы? Ооба. Мындай көпчүк же болбосо подушка деп койсок болот. Жалпак тил менен айтканда, ошо көпчүк. Мына могу кармап. Жакшы экен да, мындай коюп туруп эле. Отуруп коесуң. Отуруп аласың. Ушул температура 40 градус күндө турса Муздак деле. го бул, э? Эми Канча турат мунун баасы? Булар 2000ден, ака. Бул. Кичине кымбатыраак келет да бизгечи. Сонун экен. Эми ишканаларга эле креслого апарып коюп алса болот. Анан жакшы жери бул мындай, ака, мунун да арты жана ана Жылбай турган экен. Чехолдордун бул. артынан баягы кожаный сиденьяларга койсоңуз, бул мына чапташкан бойдон тура берет. Анан сиденьяга карап, өзү сиденья кандай формада болсо, ошентип сиденьяга отуруп калат. Эми кыштын күнү алып эле койгон жакшы. Кыштын күнү алып коесуң. Ооба. Бул сап суук болуп Муздак кетпесин. кылып калат. 2000 сомдон ушул? 2000 сомдон, ооба. 2000 сомдон экен булар, туугандар. Карап, тандап ала бересиздер. Так, чехолдор, айланып келиңиздер. Биякта мына сиденьяларга кийгизип коюптур. Баягы эле чехолдор да булар, э? Ошол эле чехолдор. Ошол эле чехолдор. Бул эми баягы аркасы кандай отурат дегендерге көргөзүп Үлгү коелу. катары. Ооба, 360 градус жабат сиденьяларды. 360 градус Ооба. жабат экен. Мына караңыздар, туугандар, көрдүңүздөр. Ооба, өзүнүн чөнтөкчөлөрү бар. Чөнтөкчөлөрү бар экен, сонун. Так, мыналарчы? Мына бул баягы эме го, вафли материал окшойт, э, же питонбу? Булар питон материал. Питон экен, а? Булар баягы одиночкага кетет. Одиночка. Кээ бирки адамдар келип, астыңкы сиденьяга эле алайын дедим эле өзүмө дегендерге ушулар. Муну жалгыз жалгыздан алабы же пара менен алабы? Кааласа, ошо парасы дагы бар, штучной десе, жалгыздан деле бар эми. Канчадан булар? Булар 2500 сомдон. 2500 сом. Ооба. Жөн эле, мисалы, мынандай кылып эле алып, жалгыз деле мындай кылып салып алат да, мындай кылып эле салып коет да, Бунун туурабы? мыналарын байлап отургузуп беребиз. Бул дагы ошо жылбайт да, сиденьяда тура берет. Жылбай турган Ооба. материал экен, а бул дагы. Бар жогу ошо азыр көрүп атпайсызбы өзүңүз, бар жок сиденьянын артында ушул материал. Канчадан дедиңиз бугасы? 2500 сом. 2500 сом. Мына сиздер жекшемби күндөрү, урматтуу мекендештер, Ошко келип, машина базардан жаңы машина сатып алып кетесиздер. Эми жаңы эмес, жаңы сатып алган машинаңыз баары жаңы да, туурабы, сиз үчүн? Ошондо чехолу жок болсо, ушул чехолдорду салып алыңыз. Жок дегенде, туурабы? Ооба. Зато жаңы алган машинаңызды үйүңүзгө жаңы чехол менен айдап барасыз да, ушул жагы жакшы. Ооба, анан Жок дегенде ушуну. Ооба, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтайлы адамдарга: эртең буюрса, ушу 3-4 күндүн ичинде бизге жанагындай 2000, 2500 сомдук арзан чехолдорубуз дагы келет. Келет. Көпчүлүк адам ошону сурап келет экен бирок. Мыналар Арзан эмне мына? чехолдоруңар барбы деп. Бул эми баягы подлокотниктер, колго Жана мынандай отурганга подлокотник го, э? Ооба. Ушундай специальный бар экен да. Буну эми Канчадан бул? Буларды азыр 1500дөн берип атабыз. 1500. Эгер скидка айтып кетейли, ушул айдын аягына чейин, мына июнь айына чейин биздин магазинде ушундай скидка кылып атабыз. Эгер ана 12 000 сомдук чехолдорду ошол ценада, өзүнүн ценасында ала турган болсо, 500 сом кошуп, биз ушул подлокотниктерди подарка кылып кошуп беребиз. Мынаны? Ооба. Бул жакта азыр дагы өзүңүз көргөзөсүз го, дагы ошондой скидка. О, органайзерлер экен, э? Ооба. Булар уже органайзер. Анан поликти көрсөтүп коелу, э? Ушул. Полик керек баарынан дагы. Мен жанагы Хундай Соната унаама 5D полик тиктирейин деп атам, мындай полик. Булар менен сүйлөштүм уже, иншалла. Машинаны азыр мойкага берип койдук. Азыр келсе, чехолду салайлы дагы. Анан поликтерди замер кылып алсаңар, Ооба. кудай кааласа, 1-2 3 күндө бүтүрүп берсеңер керек да, туурабы? 2 күн күтөт, 2 күндүн ичинде бүтүрүп беребиз. Так, 5D поликтери кандай болот булардын түрлөрүн? Так. Көрсөтүп берчи. Биздин 5түү поликтерибиз мына ушу сиздер көрүп аткан эле. Бул кичине кымбатыраак, 2000 сом. Бунун моундай тигилген жерлери заводской тигилет да, бул бышыгы өтө бышык. Бышык болот. Ооба, бир салып коюп жүрө бересиз, ооба, унуткучаңды. Могу чекелери менен каптайт экен да бар жагын, а? Каптап, баягы эми бизде чалчык көп, бизде Кыргызстанда көп го ошолор. Мына үстүнө эле салынабы эмне? Бул анан үстүндө, эгер кийин мойка кылам десе, мынабусун чыгарып алат, мына ушунусун жууйт дагы, мына жагын тряпка менен эле арчып, муну чыгарыштын кереги жок. Чыгарыштын. Тряпка менен эле арчыйт дагы, кайра мынабусун кадап коет. Кадап коет. Ооба. Мына өзүнчө болот экен, а? Ооба, булар кичине арзаныраак, 2000 сомдон. Материалы наркыга кичине жетпейт, бирок жакшы материалдан булар дагы. Мынау материалдан болсо канчадан? Булар 15 000 сомдон. 15 000 сомдон. Ооба, каалаган машинаңыздарды, если сиздер машинага салам десе, бизге айтышат: «Менин машинам ушундай, ушундай», а биз заказды алабыз, 2 күндө тиктирип беребиз. Булар баардыгы 15 000 сомбу ошондо? Баары 15 000 5Д-лар. сомдон, ооба, 5Длар. 5Длардын баардыгы 15 000 сом. Любой машинага? Любой машина. Эгер мунун акчасына чыдабайбыз десе, бизде мынандай болгон жакшы, булар баягындай Ева поликтер, а? Жеңил, өзүбүздүн баягы айыл апаларга. Ооба, ева поликтер булар. Ооба. Булардын дагы мына материал, түсү, канча түсү бар бул жерде? Азыр ушу турган түстөр эле бар бизде калганы. Мынабу кызыл, кара, көк, көк, темно синий, шоколад, жашыл. Изумруд деп коет Мынау аны. Мына изумруд. А мынау эме, серый. Серый цвет. Ушундай түстөрү бар экен да. Ооба. Ушулардан тигип бере бересиз? Ооба, тигип беребиз. Бул эми арзаныраак. Эгер баягы мынантип буну да мына 5Тдай кылып кайрытабыз десе, буну 3,5 миңге тигип, жасап, салып беребиз. 3,5 миң. Ооба, анан жөнөкөй эле астына эле, баягы кайрыштын кереги жок, стандарт эле кылып салабыз десе, 2,5 миңге ар бир машинага салып беребиз. 2,5 миң сомго. Ооба. Ар бир. А мына материалдын түрлөрү турбайбы? Бул ана 5Тнын баягы үстүндө турган материалдар. Материалдар. Мына материалдарчы, бул баягы ошол эле? Ооба, бирдей, кичине дизайндары эле башка башка, а так немелери бирдей. Окшош эле. Ооба, окшош. Демек, мына полик көрүп турасыздар. Поликтен көп нерсе көз каранды, анткени полигиңиз жакшы болсо, чекелеринде баягы ылай пылай, топурак сопурак ашып кетпесе, унааңыз мындай көп деле чаңыбай, көп деле булганбай, жакшы жүрөт да, таза. Таза. Эми баары эле тазалыкка үйрөнсө, жакшы болот эле. Негизи биз деле сунуштайбыз ушул нерселерди. Мындай көрүнгөндө дагы аябай алыстан эле уже билинет Азыр да, мен кандай мына таза изумруд экенин. Чехолума кайсы жарашат? Мисалы, кара саламбы же? Сиздин изумруд чехолуңузга мынабул цветтерди койсоңуз, кара эмес, мына бизде азыр ошол цветтер калбай калыптыр. Например, мына сыяктуу цветтерден койсоңуз боло берет. Боло берет. Бирөөсүн тандайт экенмин да анда. Ооба, кара цвет деле бирок көп машинага жакшы Мынанда отурат. түрү көп экен го, мынанда цветтери турат го, туурабы? Ооба, ар түрдүү. Жашылы бар экен, Ооба, ар кызылы түрдүү бар цвет. экен, э. Мынаны койсоңуз деле Узорлору болот. да ар түрдүү болот экен. Ооба. Сиз эми азыр жашыл сиденье тандадыңыз го, ошого мисалы мынаны салып алсаңыз деле болот. Кандай жарашат экен, а? Жакшы болсо керек, а? Тез кабардын цвети го өзү. Ооба. Жашыл. Жарашат эми. Жашыл боло берет өзү, яркий цветти жакшы көрөм мен. Демек, эгер 5Д полик тиктиребиз десеңиздер, булар 15 000 сомдон. Ооба, 15 000 сомдон. Интернеттен адашпасам, өткөндө 18 000 деп жүрө беле ушуларды? 18 000ден деп атты. Анан эми биз азыр жаңы ачылып, пока неме болгучаңды, клиенттерибиз көбөйгүчөңдү ошо 15 000ден. 15 000 сомго түшүрүп койдук. 15 000 сомдон экен. А биякта кутуча дейбизби, органайзер дейбизби, э? BMW, Kia, Honda, Toyota, Kia, Mercedes, бүт баары бар экен, а? Бүт баары бар. Бунун жакшы жери жана бизде машиналардын багажында чачылган чучулган нерселер көп го, күлүч мүлүч мисалы. Мунун ичинде мына бөлүкчөлөрдү дагы мынтип үзүп, адамдар өздөрү каалаган жерине коюп алса болот да. Нары бери жылдырып. Нары бери мына жерге коюп, бул жагына документ сакментин деле салып жаап алат. Акча салса деле болсо керек. Жакшы буюм экен, а? Бирок машинанын аркасына салып койсо, кээ бир адамдардын машинасынын аркасын ачса, ар нерсе чачылып жаткан болот го. Ооба, ошолорду жыйнап Балдарынын салып алган. оюнчугу жаткан болот, өзүнүн бакалашкалары жаткан болот, э. Ооба. Жакшы нерсе экен, багажга салып, төргө түртүп койсо эле болду да. Ооба. Булар канчадан, органайзерлер? Мына чоңдор экен мисалы. Бул чоңдорун азыр 4,5 миңден сатып атабыз. 4,5 миң сом. Анан могу кичинекейлерин 3000 сомдон сатып атабыз. 3000 сомдон. Ооба, ушуну дагы скидкага койдук, буну айтып кетели. Жана 12 000, 13 000 сомдук, 12 000 сомдук чехолду эгер 1000 сом кошуп 13 000 сомго алса, ушу 3000 сомдук органайзерлер бизден белекке кошуп берип атабыз. Ал ушул айдын аягына чейин 10 күн скидка кылып атабыз. Ошон үчүн келип, ооба, бизге келип, скидкага жетишип калыңыздар. 10 Качанга күн. чейин болот ушул акция? Июнга чейин, ушу май бүткүчөңдү. Майдын аягына чейин? Ооба, Э? майдын аягына. Машалла, жакшы экен. Демек, мына 3000 сомдук эгер чехолго кошуп ала турган болсо, 1000 сомдон алып калат экен да. Ооба, 1000 сомдон кетип. Акция ушундай экен да. Булардын формалары мынандай чоңураак, кутучасы бар экен. Мунун керек болсо эки жагынан эки адам көтөрө турган ручкалары бар экен, а? Мындай, э, мына карасаңыз, э, мощный экен. Муну бир эле эмеге эмес, машинага эмес, бул үйгө деле, офиске деле алып барып койсо болчудай буюм экен. Эми А? ар кимдин өзүнүн эмесине жараша, каалаган жерине Пайдалана койсо берет. болот. Ооба, пайдалана. Анан мынандай формасы бар экен, э? Бул Булар эми канчадан? Булар деле ошо 3,5 миңден. 3,5 миң сом. Мыналар 3000ден, мына үч бурчтук болуп турбайбы, а бул төрт бурчтуктары 3,5 миң сом. 3,5 миң сом. Ооба. Жакшы, ушул экен эми, туугандар, урматтуу мекендештер. Бул жерде дагы да болсо келечекте ушу сиздин унааңызга, сиздин унааңыздын салонуна керектүү болгон буюмдар дейбизби, аксессуарлар дейбизби же тряпкалар дейбизби, э? Ооба. Эмне болсо ушул жерден тапсаңыздар болот экен. Эми кышында дагы сиз келе бересиз, кышында да бул жерде жылуулуктарын уюштуруп берсе, иншалла, жылуу болот дүкөндүн ичи. Ылдыйда биринчи кабатта майды алмаштырасыз, дөңгөлөгүн карайсыз, бияктан каалаган нерсеңизди аласыз, кофе, чайды ичесиз, болду, жумушуңузду уланта бересиз. Маалымат берген, бизге кызмат кылган Жеңиш мырза, иним, ыраазычылык билдирем. Сизге дагы рахмат, Байланышып ака. турабыз. Ушинтип элдин кызматында ар дайым көңүлүңүз ачык жүрө бериңиз, ака. Рахмат, аманчылыкта көрүшөлү. Болду. А тиги 5Д полик канча күндө даяр болот? 5Д поликти азыр 2-3 күндүн ичинде ар бир машинаныкын заказдарды алып келип берип атабыз. Алып келсем, салып бересиз? Ооба, 3 күн, средний 3 күндө келет сиздин колуңузга. Зор. Өзүңүз келип, ошо сиз бош убактыңыз болсо, бизге келесиз, биз балдар ушул жерден установка кылып салып берет. Зор. Азыр ондо пока полик келгиче чехолду салып бере бересиңерби? Болду. А? Болду, ошону Кана, көргөзөңүз. Пачкадан алыңыз анда. Кеттик. Чехол салабыз. Саната биз эми жаңы чехолду болот экенбиз. Жүргүздөр. Жарашып эле калды го. Жана мен тандаган чехол да. Көрдүңүздөрбү? Мына изумруд цвети. Сонун экен, туугандар, мына. Аябай жакшы отурду. Аркасында мына жерде моюнга коюп койсо болот экен мына жерге. Алыс аралыкка кетип атканда, трассада айдап кеткенге, моюнду кадап кеткенге дагы мына аркасында подушкасы жакшы экен. Бирок жакшы отурду. Мына сиденьялар те астынан бери каптап, жакшы болду да. Бүт астынан бери бири бирине тартып, туугандар, байлап коет экен, илип илип коет экен, аябай сонун отурат экен. Тыкан болду, зор болду, пай-пай болду, красавчик болду, туугандар. Көрдүңүздөр, а? Мага жакты. Мен эми ушуга салонго жана 5D полик заказ берейин деп атам. Кудай кааласа, ушул жашыл түстө, изумруд түсүндө буйртма берейин деп атам. Буюрса, аны дагы 2-3 күндө бүтүрүп берсе, салып алабыз. Зор болду кыскасы. Мен рахмат айтам. Мына Центр Авто Чехолго, жамаатына, Жеңиш мырзага ыраазычылык билдирем. Дагы бир жерде, жакын жерде дагы экинчи филиалыңар бар экен, э? Ооба. Каерде ал? Биздин экинчи точкабыз бул Раззакова 3А 1де жайгашкан. Кайда болуп калат? Бул жол менен могул темир жолго жетпей, шаар тараптан келе атканда повороттон ылдый бурулбай түз өтөсүздөр. Ошол жерде Автомет деген жана замена масла бар, ошонун жанында жайгашкан. Ошонун жанында. Тагыраак эми адресибиз Раззакова 3А 1дебиз. Ал жакта основном полик деген. Полик бар, дээрлик баары бар. Баардыгы Ушул бар. точкада эмне болсо, ал жакта баары бар. Мына арка салонун дагы көрүп койсоңуздар болот, туугандар. Аркасында жакшынакай кылып, тыккан кылып отургузуп салып берди. Алдыдагы чехолдун дагы арка тарабын көрүп койсоңуздар болот. Мынау чөнтөкчөлөрү менен болду. Кыскасы, сонун болду, пай пай болду. Машалла, көз тийбесин. Бул эми жанагы айткан баада болду, а? Ооба. Бул 11-12 миң сом ушундай экен. Бул эми азыркы айтылган ценалар, ошол жана айткандай май ичи дагы 10 күн убакыт бар. 10 күндүн ичинде барыңыздар, жетишип калышыңыздар керек. Уже июндан баштап, как положено, өзүбүздүн баягы мурунку ценаларыбызга өтө баштайбыз. Мурдагы ценага да Ооба. сал кымбаттайт экен да. Ооба, примерно 1000 сомдон кошулат. Кошулат. Ооба. А мисалы, келгенге убакыт болбосо, мүмкүнчүлүк болбосо, алыстан туруп деле жана 5D поликти буйртма берсе болобу? Ооба, ага дагы биз немени караганбыз. Эгерде ошо сиздерге жана азыр көп адам эми жумуш иштейт да, үйдөн туруп эле машинаңыздардын маркасын айтасыздар, колдон келсе техпаспортун бизге сүрөткө тартып жөнөтөсүздөр, биз ошого карап 5Dни чыгарып беребиз. Чыгарып беребиз. Антпесе ар жылы чыккан баягы 2 жыл разницасы бар окшош машиналар деле, мисалы, ичинде 5D полик отурбай калат. Отурбай калат. Колдон келсе, ошо газ, бензин экенин тагыраак тактап, жылын тактап. Техпаспортун эле сүрөткө тартып жөнөтсүн. Основном рулю дагы разница ойнойт. Кээ бирки машина сол руль болот, кээ биркиси оң, бири бирине түшпөй калат да. Ошолорун так айтсаңыздар, биз сиздердин колуңуздарга бир 2-3 күндүн ичинде жеткирип беребиз. Жакшы. Так, жыйынтыктайбыз анда. Жеңиш мырза, ыраазычылык билдирем. Бар болгула, аман болгула. Силердин ушу Центр Авто чехолуңар, мына май алмаштыруучу жайыңар, вулканизацияңар эл үчүн жакшы бир иштеп берсин, иншалла. Сапаттуу чехолдор, сапаттуу 5D поликтер мына ушул жерде, Ошто ХБКда, Кудайберди запчасть базарына кирбей туруп, дарбазанын сол жагында болуп калат. Комфорт унаа жуучу жайы же болбосо бильярдканасынын жанында эки кабат имараттын алдына келе бересиздер, туугандар. Жеңиш мырза, бул жерде эже карындаштар, анан мынау ага инилер болот экен, а? Ооба, баары ушул жерде, өздөрү эмне кызмат керек болсо, так аткарып беришет. Көрүшкөнчө аман туруңуздар, туугандар. Тынч болуңуздар, э.